Бүгүн мына той сезон, а биз, кыргыздар, тойкана менен эле бойкана салып калдык. Той сезон, күндө чакыруу келет. Чакыруу келгенде сөзсүз барат. Дамыла мага атайын пригласительный жөнөтүптүр дейт, барбасам болбойт дейт, атымды жазыптыр дейт. Коем жоктон көз көрсөтүп барып, кичине бир 2-3 миң кошумча кошуп келейин дейт. Узак эле таанышы. Бирок ал сени чакырганда балким кошумчаңа кызыгып чакырды, а балким жөн капа болуп, укса капа болбосун деп чакырды. Чын жүрөктөн чакырган болсо эми жарым сааттык тойго чакырды. Тойдон чыккандан кийин сага пайдасы да, зыяны да жок. Бирок жараткан Аллах Таала күнүнө беш маал чакырат. Кээ бириңерди 70 жылдан бери кайра кайра чакырат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ал укала арбаатун, акылдуулар төртөө дейт. Мына ошол төртөөнүн бирөөсү: ага намаз окулбастан мурда намаз окуган адам дейт. Бүгүн акылы барында, буту барында, жаны барында эгер ошо неберең, балаң намаз окубай турган болсо, кудай сактасын, кааласа каалабаса бир күн ушул кабарды угабыз: паланчаканын үйдө жаназа, дамыла, бүгүн жаназага келиң деген сөздү. Ошондуктан дагы, урматтуу жамаат, бүгүн денебизде жаныбыз барында аяр мамиле жасайлы.